Меня зовут Мухы, я приехал с Кыргызстана, точнее Чуйской долины. У меня очень интересная история. Родился я в Москве, но 20 лет назад мои родители в поисках перспективы переехали в Кыргызстан. Точнее, в село Генгсу. Да, перспективы. Как? А вот и твой пассажир, Мыхы. Тамашоу лигасындағы позитив командасының ойыншысы Мықтыбек Мұқаев Орусияның ТНТ каналындағы комеди батыл долборына қатышып қайтты. Мықы қайманаты менен танылып, өз өнеріменен аталған долбордың жарым финалына чейін жеткен қырғыз жігіті, бұл долборға қантып қатышып қалғаны жана өзі туралы кеп салып берді. Толық аты жөні Мықтыбек Мұқаев. Толған жылы күні 1994 жыл 23 январ. Толған жері Ысык-Көл облысы Кеңсу айылы. Білімі Қырғыз техникалық университетінің машина құру факультетінің 4 курсының студенті. Үйбілуді 6 бір туғандың екіншісі, Учырда позитив командасының ойыншысы. Если я даже выиграю 5 миллионов рублей, это уйдет на погашение внешнего долга нашей страны перед Россией. Так что, уважаемые жюри, имейте в виду, что в моей победе заинтересован сам Владимир Владимирович. Это запрещенный ход. Окей. Мықы мектепті оқып жүрген кезінен әлі юморға жақын болған, өзі оқыған мектепте квендерге қатышып жүрет. Оқуыны аяқтап студент болғанды тамашауға келіп позитив командасында ойнап қалған. Ошол нәрселердің бары қошылып тамаша қолған қызы қоғысы артып комеди батылға баруға түрткі олады. 2014 жылдың жайын мен үшімдай переворот болды сен жаңылшпен. Ошо стендап жағына кеттім, башқа олармен танышып қалдым, алармен дағы ойнап қалдым КВН-де. Анан алардын Акимжан Карасаев барыңар уктар керек, ошо барып келген. Анан Акимжан ошо балдардын жакын достору да, жакын досу болот. Анан ал бизге айтып калды, былтыр кышында декабрь айларында ушундай немеде февраль, немеде мартта неме болот, кастинг болот, ошого даярдыналы, барып көрөлү. Мен аяктын уруйунан көрүп келдим, биздин моу тамашалар ал жакта деле өтүп кетиши мүмкүн деди. Анан биз да ага макул болуп, ага даярдана баштадык дегендей. Биринчи биз пландар боюнча Санкт-Петербург шаарына бармакбыз. Анткени биздин планда биринчи 2042 кастинг бул Санкт-Петербургда, анан Москвада болмок да. Эгер Санкт-Петербургдан өтпөй калсак, Москвадан экинчи жолу өзүбүз текшерип көрөлү, ал эми ал жактан өтпөй калсак эми бүттү деген болчу да. Анан билгенде эле ошо Санкт-Петербург шаарына учуп бардык. Гостиницага барып өзү номер алып, анан түштөн кийин кайра кастингге жөнөп бардык. Кастингке барсак ушунча киши көп экен ал жакта да, анан отуруп күтүп анан бешөөбүз барганбыз, бешөөбүз кирдик. Биринчи мен кирдим, мен киргенде дароо эле эки отурган Константин Обухов, анан Армен деген креативный немелер да, продюсерлер батылдын айтышты, жок, ты не проходишь деп. Анан мен ошонун деңгээлин анча жетпей калды деди, анан мен бир кызык эле болуп туруп калдым. Бирок тапан жигит аны менен эле токтоп калбай Москвага жөнөйт. Ал жерден кастингке катышып, Орто Азия элдеринин менталитетин чагылдырган тамашасы менен калыстар тобуна жагат. Тамашалар маларга жакты, анан аянда тиги Константин Обухов отурду, ал жерде деле ал айтты. Мен сени бир жерден көргөнсөң дечи, неме Питерден көргөнсүз десем, кайра келгениң жакшы болуптур, мына тамашаларың оңдоп жакшы болуп калыпсың. Сенин комеди батылга өтөсүң деген мындай ты участник комеди батыл деген 4+ барак берет. Ошону өрдү, анан абдан сүйүнүп кеттим. Ошо ошентип комеди батылдын эмесине сезонуна чакырышты. Албетте биринчи турда өтөм деп ойлогон эмесмин. Биринчи турда барып аябай эме толкунданып ушундай өткөндө да абдан кубандым. Андан кийин экинчи тур болду. Экинчи турда мен эми болду ушу менин эмен самый жеткен пигим болуш керек деп ойлодум. Ал жерден да өтүп кеттим, абдан кубандым. Анан полуфиналда уже неме серьезный боло баштады. Ошо анан полуфиналда ыргыганда бир аз ызаланып болду, ушу бир аз мындан да жакшы даярданып койсом болмок деген. Көп айтат ушундай кыргыздар басынтып коюшту же мындай болду деп. Мен айтат элем неме комеди батл бул честный проект, сен жаңылышпайм, ал жакта ким күлкүмүштү ошол болуп атат. Бул комеди батл акыркы сезондо аталат, бул жылкы немеси. Бирок бир аз немени сырларын айча кетейин. Ошо комеди батл съемкалар бүткөндөн кийин айтышты бизге, ушу буюрса эндиги жылы дагы бир сезон болот деп. Ошо кийинки сезон буюрса эндиги жылдын февраль айларында эле былтыркыдай эле болуп калышы мүмкүн. Дай мне Господь язык. Аплодисменты. На сцене Мыхы, село Кенсу, Кыргызстан.
Мен негизи толугатым Мыктыбек, анан мен үйдөгүлөр деле мыкы дешет, досторум деле мыкы дешет, анан башында Павел Воля айтып атканда Мыктыбек Мукаев айтып атты, самый главный алдында Мыктыбек Мукаев деп жазылып атты. А мыкы бул лакап аты, сахнадагы аты болуп калды. Орусияга барып келгенге кеткен чыгымдарына Мыктыбектин чыгармачылыктагы агалары жардамдашкан. Кыргыз жигитинин бул ийгилигине кыргыз эли менен бирге албетте ата энеси да жетин албай кубанышкан. Өзүм Түп районуна караштуу, Кең Сайылынан болом. Кең Сайылында атам Алжанбаев болот, апам аты Сакен. Алты бир тууганбыз үй бүлөдө. Мен үйдөн экинчисимин, менден улуу байкем бар. Анан менден кичүү эки иним, эки карындашым, аябай чоң үй бүлөбүз. Өзүм бала чагым Кең Сайылында өткөн. Кең Сайылында 7-чи класска чейин ушул жакта окудум. Түгөлбай Сыдыкбеков атындагы мектепте. Андан кийин 6-чы классты өткөндөн 7-чи класста ошо Каракол шаарында Токтогуз Сатылганов атындагы мектеп лицей интернатына тапшырып, ошол жакта окуп, ошол жакта 11-чи классты ийгиликтүү аяктадым. Андан кийин келип ошо азыр Кыргыз техникалык университетинин 4-чү курсунда окуп жатам да. Жана ошондой эле бул ата энем мага эч качан мындай запрет койбогонуна ушул мен үчүн ушул эң чоң колдоосу деп айтам. Анткени кээ бир балдар бар, кээ биринин мисалы сен муну менен алектенбе, мындай кыл дейт. Менин ата энем андай эч качан антип айткан эмес. Эми биздин үй бүлөдө баары эле мындай тамаша көй адамдар, анан юмор менен алектенген мен элем болуп калдым го дейм. Сөз соңунда тамашакөй жигиттин жүрөгүн ээлеген селкиси жок экенин билдик. Андыктан Comedy Battle жылдызынын ашыгы болом десеңиз, аракет кыла берсеңиз болот. Ал эми биз болсо жаш таланттын ийгиликтери көп болсун дейли. Достор, атайын Super KG порталы үчүн билесиңерби, мен жаңы эле Бишкек келгенде аябай көп укчум да. Мыкы, сен ушул тоодон түшкөн окшойсуң депчи. Бирок мен чын эле тоодон түшкөм да. Анткени Кыргызстан 90% тоо. Кыргызстанда тоодон тоого түшсө болот да. Ошон үчүн айылдык шаардык деп бөлүнбөлүк болот э достор. Анан да шаардан көп угам ушу Ала Тоо площадында айылдыктар чогулуп алып сүрөткө түшөт, мыркабайт этишет, ары бери дегенчи. Урматтуу шаардыктар, силер могу жайында көлгө келгенде биз эчтеке дебей элек го, могу шаардыктар келиптир, көлгө баратышат, анан сүрөткө түшөт экен, фу ишибиз көлгө түшөбү депчи. Ошон үчүн айылдык шаардык деп бөлүнбөлүк болот достор.